Ассалому алейкум, урматтуу Жарнама ТВ каналынын көрүүчүлөрү! Бүгүн биздин алгачкы чыгарылышыбызда Кара Суу районуна караштуу Жоош айыл өкмөтүнүн Большевик айылындабыз. Бул жерде «Курулуш материалдары» деген жаңыдан дүкөн ачылыптыр. Ушул дүкөндөгү бааларды, сиздерге керек болгон баардык курулуш материалдарын сиздерге көрсөтүп кетмекчибиз. Андыктан биз менен болуңуздар. Анда биз баштадык, достор. Бул стройматериал дүкөнүндө мынакей алгач эле бизде цемент турат. Ака, айтып койсоңуз, цементтин баасы канча? Цементтин баасы Кызыл Кыяныкы 6 сом 20 тыйын. 6 сом 20 тыйын. Дагы кандай цементтин түрлөрү бар? Араван цементи 5 сом 80 тыйын. Араван цементи 5 сом 80 тыйын экен, достор. Бул жердеги цементтин башка дүкөндөргө караганда айырмачылыгы барбы? Айырмачылыгы 5-10 тыйын айырмачылыгы болот. Сиздерде арзаныраак, э? Арзаныраак. Жакшы. Мынакей, достор, ушул магазинден келип сиздер цементти бир аз болсо дагы арзаныраак алсаңыздар болот. А бул жерде болсо жыгач бар экен. Жыгачтын баасы канчадан? Жыгачтын баалары кубуна 17 миңден. Кубуна 17 миңден. Россиядан келет. Жанагы үйгө иштетилүүчү стропилдер канчадан турат? Стропилдер 650дөн 720 сомго чейин бар. Өзүңүздөр кыркып, өзүңүздөр даярдайсыздар, э? Рейкага кылып бергиле десе, кылып беребиз. Кандай размерди айтса, биз өзүбүз чыгарып, станогубуз бар, ошодон кылып беребиз. Жакшы. Мынакей, достор, келип бул жерден дагы жыгач маселелери боюнча келип кайрылсаңыздар дагы болот экен. Бул жерде эмнелер турат? Мынакей темирлер, профилдер бар экен, турбалар, угольник дейт. Мынакей сеткалар бар экен, сетка мак, хамыт, акиташ бар экен. Мынакей, достор, акиташ керектөөчүлөргө мынакей лесалар бар экен иштетүүчүлөргө. Жана булар арендага берилет, э? Арендага берилет, күнүнө бир данасы 30 сомдон. Лесанын бир данасы 30 сомдон бир күнүнө. Күнүнө. Мешалкачы? Мешалка бир күнүнө 300 сомдон. Мешалканы бир күнүнө 300 сомдон арендага алып кетсеңиздер болот экен, мынакей. А бул сетка мактар канчадан, сеткалар? Бул сетка 800 сом, наркы майдасы 1300 сом. 1300 сом бул. А бул 800 сомдон. Бул 800 сомдон. А бул сетка мактарчы? Сетка мак 20 сом, 25 сом. Пескоблоктуку 20 сом, берки кыштыкы 25 сом. 25 сом. Мынакей, достор. Бул жерде болсо, достор, тегирмен дагы бар экен. Бул тегирмен эмне чыгарат негизинен? Тегирмен мака чыгарат, буудай чыгарат, арпа чыгарат. Маканы баштай кылып, жем кылып беребиз. Мынакей, достор. Караганда биздики арзаныраак. Мынакей. 1 сомдон чыгарып беребиз. Жакшы. Мынакей, достор, караңыздар, бул жерде тегирмен дагы бар экен үйдөгү мал жандыктар үчүн. Мынакей, достор, ушул тегирменден дагы пайдалансаңыздар болот. Келип арзан жана сапаттуу кылып өзүңүздөрдүн керектөөңүздөрдү, муктаждыктарыңыздарды кандырып кетсеңиздер болот экен. А бул жерде болсо мынакей күнүмдүк ошол курулуш жаатында керектелүүчү майда барат нерселердин баардыгы ушул жерде бар экен. Мынакей кычкач, клей бар экен, шуруптар бар экен, саморез, мыктар, баардыгы бар экен. Мынакей, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Бул жерде алыс жака барбастан туруп эле өзүбүздүн жаныбыздан ушул жерден алып кетсек өтө ыңгайлуу жана баасы дагы капчыгыңызга туура келчүдөй көрүнүп турат. Мынакей, достор, ушул курулуш материалдар дүкөнүнүн экинчи кабатында сиздер сүйүп ойногон спорттун бильярд түрү дагы бар экен. Бул жерде теннис дагы бар экен. Ушул жерде келип бир аз өзүңүздөрдүн Спорттук жактан өзүңүздөрдү сынап кетсеңиздер дагы болот. Өзүнүн заманбап шарттары менен, албетте, бул жерге бут менен кирип ойноого болбойт. Бул жерде атайын ушундай бут кийимдер менен кирип, тазалык дагы өзүнчө каралыптыр. Албетте, достор, негизинен эле заманбап жана биз ыңгайлуу болуп эсептелинет. Мына, достор, ушул курулуш материалдары дүкөнүнүн жолдун бул жак бетинде ушул дүкөнгө караштуу вулканизация дагы бар экен. Ушул вулканизациядан өзүңүздөрдүн автоунааңыздарды каратып алсаңыздар дагы болот. Бул жерде столовой бар экен. Бул столовойдо өзүңүздөр келип, өзүңүздөргө жаккан тамагыңыздарды жеп кетсеңиздер болот. Азыр самсаны сурайбыз. Ассалому алейкум. Кандайсыздар? Адеңиздер. Иш илгери болсун. Бул жанагы ноокат самса деген ушулбу же бул башка самсабы? Бул бишкекский самса. А, бишкекский самса. А, машалла. А, бул акчасы канча сом бул? 50 сомдон. 50 сомдон. А, жакшы. Азыр жаңы пыштыбы, а? А, Кудайга шүгүр. Мынакей, достор, өзүңүздөр көргөндөй, Бишкек самсасы дагы бар экен. Келип ушул самсадан даам татып кетсеңиздер. Мынакей, достор, сиздер менен Жарнама ТВ каналы бүгүн курулуш материалдары дүкөнүн көрүп чыктык. Бул жердеги бааларды, бул жердеги өзүңүзгө жаккан курулуш материалдарын көрдүңүздөр. Өзүңүздөр келип ушул жерден соода кылып кетсеңиздер болот. Жана Жарнама ТВ каналынан көрүп келдик деп айтсаңыздар, албетте, биздин сиздерге арналган белектерибиз бар. Сиздер менен Жарнама ТВ каналы болду. Кийинки жуманын чыгарылышында жолукканча сак саламатта калыңыздар.